Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн бир канча сааттын аралыгында эле эки жаңылык чыкты. Бул жерде президент Садыр Жапаровго жана улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Камчыбек Ташиевге жакын болгон тууган кишилерин кармалгандыгы жөнүндө чыкты. Бирөөсү улуттук коопсуздук кызматы тарабынан кармалса, экинчиси Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан кармалды. Бул азыркы болуп аткан окуялар бул эки Кыргызстандын бийлигиндеги эки фигуранын ортосундагы тартыш башталгандыгы жөнүндө кабар береби. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, саламатсызбы? Толмачылык. Алгач эле суроо ушул, бул жаңылыктарды окуганда сизде биринчи кандай ой пикир келди? Эмнеден улам ушундай бир канча саатта эле ушундай эки маанилүү жаңылык чыкты деп ойлойсуз? Эми бул болуп жаткан процесстин өзү мен биринчиден жакшы деп айтып кетким келет. Бунун аркасында кандай гана мотивтер жатпасын, кандай гана максаттар жатпасын, бул процесс өзү жакшы. Себеби бийликтин башындагылардын эң жакындарынын кылган кылмыш иштерине жакындыгына карабай ушундай процесс жүрүп камалып жаткандыгын процесстин өзү мен баса белгилеп айтып кетким келет, жакшы. Ал эми мотивтери жөнүндө сүйлөшө турган болсок, ооба, бул жерде бир топ сценарийлер жана бир топ ойлор бар. Бул эки күчтүн кармашы деген ойлор бар. Жанагындай топтордун күрөшү деген ойлор бар. Түркүн түркүн сөздөр бар. Бирок аларга мен оюмча бул сценарийлер жана бул подковерные игры деп коет, эми баягы көшөгө артындагы күрөштүн баардыгы жакында ачыкталып чыгат. Эми негизи биз саясатта аралашып жүргөн адамдарга көп маалыматтар жетет бизге. Көбүн угабыз. Ким эмне кылып атканын, кимдин баласы каякта жүрүп атканын, туугандар эмне кылып атканын, башка ишти кылып атканын. Бирок коомчулукка мен оюмча бара бара маалыматтардын көбү ачыкталып жетет. Кыргызда жакшы сөз бар: кыңыр иш 40 жылда билинет деп. Ошондуктан мен оюмча баарыбызды сабырдуулукка чакырып күтө турушубуз керек. Анан ушул негизи эле ушундай кармоолор болуп жаткандыгы жакшы процесс экенин белгилеп кетишибиз керек. Бирок ошол эле учурда президент Садыр Жапаровго тууган делген ошол Улан Жапаров 2023 жылы эле кармалып үй камагына чыгарган экен да. Анан ушундай болуп аткандан кийин эми буга чейин билебиз, Камчыбек Ташиевдин үй бүлөсүнө карата дагы, Садыр Жапаровдун үй бүлөсүнө дагы карата болгондо ушундай бул үй камагына чыгып анан кайра дагы бир жолу кармалышы, ошол убагында кылмыш ишин туура эмес болуп калгандыгы жөнүндө маалымат береби, же аягына чыгарбай койгонбу? Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай? Эми биринчиден мен көп ирет айтып келе жатам, мына жаңы бийлик келгенде бирден бир биринчи кадам бул укук коргоо сот системасындагы реформа жүрүш керек эле. Укук коргоо сот системасындагы реформалар бул соттордун көз карандылыгынын камсыздоо, аларга унаа алып берүү, батир салып берүү, айлыгын көбөйтүү, пенсиясын көбөйтүү эмес. Ошол сот системасына келип аткан адамдардын эркиндигин жана көз карандысыздыгын камсыздоо. Башкача айтканда, үч бутактын бир бутагы сот системасы бийликтен, анын ичинен ошол борбордук бийликтен дагы, теги күч органдарынан дагы, Жогорку Кеңештен дагы көз карандысыз болушу керек. Ошол шартты камсыздап берүү керек да. Башкача айтканда, ошол реформа жүрүш керек эле. Күч органдарында реформа жүрүш керек эле. Ошо эми мындай ачыгын айтканда, бир эле сиз айткан персонанын тагдыры чечилип аткан жок да Кыргызстанда. Кыргызстанда эгер издөө жүргүзүп статистикалык баягы бир так маалыматтарды ала турган болсок, менин оюмча ар бир экинчи же ар бир үчүнчү адам бүгүн соттолуп, же болбосо башы кредиттен чыкпай насыядан, же болбосо күч органдары менен бир маселенин үстүндө жүргөн адам болот да. Ар бир адам. Экинчиси же үчүнчүсү. Бул өтө начар, өтө жаман көрсөткүч. Мына ошолордун баардыгын чечүү максатында жалпы системдүү реформа керек.
жана сиз айткан жалгыз бир чоңдун баласы же тууганына байланыштуу эмес, негизи эле реформа керек. Мына мен канча ирет соттолгом, канча ирет соттошком, мына дагы деле маселе бар. Толтура адамдардынчы тагдыры ошол сот системасы менен өтүп аткан адамдар көп. Тагдыры бүтүндөй 5 эмес, 10 жылдап, 15 жылдап башы соттон чыкпагандар бар. 5 жылдап, 10 жылдап ошол укук коргоо органдары менен иши бүтпөй, аларды сүйрөп, чакырып, кыйнап ошондой жүргөндөр дагы бар. Ошол мен айтайын дегеним, бул жакта реформа болуш керек да. Бир адамга байланышпаган реформа жүргөндө гана анан жанагындай сиз айткан персоналоо, башка адам болобу, негизи эле жаран болобу, ошого баягы мындай калыс мамиле болмокчу. Анан буга чейин деле ошол эл арасында мындай бир жанагы бийлик эки адамдын колунда болгондо кичине көйгөй жаралат, анан ушул Ташиев менен Жапаровдун ортосунда түшүнбөстүктөр болуп атат деген көп эл арасында, коом арасында сөздөр көп болуп келген. Ошонун жанагы мунун артынан ошол ички иштер министрлиги Садыр Жапаровдун кишиси, анан Ташиев деген ага баланс болуп турат деген сөздөр бар да, муну жашыруун эмес. Ушундай учурда азыркы бийликтин ортосундагы эки кишинин ортосунда чыңалуу бар деп айтсак болобу, мындай саясий жактан алып караганда? Ооба, андай сөздөр, имиштер бул жаңы бийлик келгенден бери эле биз угуп келе жатабыз. Кээ бир жана жогоруда сиз айткан иш чараларды ошол мамилесине да байланыштырып жатат. Бирок мен ошол негизи эле бүгүнкү бийликке негизи эле биздин саясатчыларга кайрылып кетет элем. Геосаясий абал өтө оор болуп турган учурда ашынган амбицияны токтотуп адекваттуу консолидация менен биригүү менен мамлекетти бүгүнкү оор абалдан, экономикалык саясий көз каранды абалдан алып чыгуу жолун сүйлөшүү жолу менен чечсе менин оюмча абдан жакшы болот эле. Мен мына түз эле айтайын, азыр улуу муундагы бийликтен четтеп калган көп саясатчылар күтүп отурат. Качан ушул экөө чабышып бири өлүп бири калып ызы чуу болуп анан бирдеки болуп кетсе, анан биз эптеп бийликке келе калсак, эптеп бир жерге жабыша калсак деген арам ойлуу саясатчылар көп. Бирок мен мына 2005 жылы 2010 жылы активдүү төңкөрүштөргө катышкан адам катары, жаш муундун саясатчысы катары айтайын, биздин тырмакчанын ичиндеги революциялар мамлекетти алдыга сүргөн жок. Экономикалык жактан дагы, саясий жактан дагы биз болгону артка чегинип баратабыз. Бардык жактан, бардык жактан чегинип баратабыз да. Демек бүгүн ошону токтотуу жана бийликтин трансформациясын эволюциялык жол менен өткөзүүнүн үстүндө ойлонуу ар бирибиздин милдетибиз. Ар бир саясатчынын биринчи ирет ошол президент Садыр Жапаровдун, Ташиевдин, жогорку кеңештин депутаттарынын милдети. Мен дагы бир жолу айтайын, биз Борбор Азиядагы эң аз саны боюнча, экономикасы боюнча эң чабал мамлекетке айландык. Бүгүн жете турган жерибизге жеттик. Ошондуктан баардык адекваттуу, билимдүү, түшүнүктүү саясатчыларга да кайрылып кетмекчимин. Мен жогоруда президентке да кайрылуу кылдым мына. Бийликти уруп токмоктоп кетсин көңтөрүш эмес, трансформацияны, эволюциялык трансформациялоо жолу менен өткөзүүнү ойлонушубуз керек. Бул өтө маанилүү маселе. Биринчи ирет бул ошол сөзсүз бийликтин, ошол Садыр Жапаровдун ичиндеги өзүнүн тулку сезиминдеги, аң сезиминдеги чечим болуш керек. Мен миссия эмесмин. Мени Кудай Кудай жалгап, эл шайлап 5 жыл президент болдум. Мына Кудай ушуга мына ак иштейм, кийинки президент ким болду элдин эрки, ошого мен шарт түзүп берем деген чечим болуп өнүккөн демократиялык мамлекеттеги системаны орнотууга
аракет кылыш керек бүгүнтөн баштап. Ал система, мен мына так айтып келем, шайлоо мыйзамдарынан башталыш керек. Шайлоо мыйзамдарынан башталыш керек. Кеңештин шайлоосу болот. Децентрализация принципи сакталабы, сакталбайбы, көп маселелер бар да. Анан эң негизги айтайын дегеним, мына сиздин жана башында берген сурооңуздун дагы бир ирет жообу бул. Азыр Садыр Жапаров бир нерсени түшүнүш керек, бир эле нерсени түшүнүш керек: мен жаңы система түзөм, жаңы система, ал система система сдержек и противовесов болуш керек. Мына азыр сиз айтып аткан ой, бул эки адам атаандашып бир туугандарын камап бири бирине атаандашып атпайбы? Булар аңдып атат деген сөз да, мындайча айтканда бири биринчи. А негизи өзү система ошондой болуш керек. Система, башкача айтканда, бизде көз карандысыз сот системабыз болуш керек, прокуратура болуш керек, көз карандысыз мыйзамдуулукту карап турган. Анан мына бир эле мисал айтайын. Бизде билимсиз көчөдөн келген чала блогер, чала спортсмен, чала бандит, же болбосо бир банщиктин кыздары, дагы бир байдын кыздары жогорку кеңешке келип, сиздин функцияңыз эмне десе, айтат: мен эки функциям бар дейт. Бирөө көзөмөлдөө, бирөө мыйзам чыгаруу функциясы бар дейт. Анын ичинен мыйзам чыгарууга катышпаган, мыйзам жазууга түшүнүгү жок дагы бир депутат айтат: мен дейт колума мыйзам жазган келбейт, мен көзөмөлдөгөнгө эле келдим депчи. Жогорку кеңештин негизги функциясы бул сохранение баланса ветвей власти. Башкача айтканда, озуп бара жаткан президентти, коррупцияга батып бараткан өкмөттү, элди тоноп коркутуп камап куугунтуктап жаткан күч органдарын, мыйзамсыз, акыйкатсыз, калыссыз иштеп аткан сот органдарын баарын баланстап, тизгинди тартып, кой бере турган жерин кой бере турган негизги функциялардын бири ошо жогорку кеңештин. Башкача айтканда, функция балансировки, функция система сдержек и противовесов. Бул эң негизгиси. Бул жогорку кеңеш отуруп алып мыйзам жаза турган орган эмес. Жогорку кеңеш отуруп алып тиги кадам жайда же Ошто сел жүрүп кетти, эмнеге жүрүп кетти деп айта турган орган эмес. Ошто сел жүргөндү Оштун мэри, тиги МЧСтин зам министри, айыл өкмөтү карай турган атайын органдар бар. Мектепти сала турган атайын органдар бар, аны текшере турган органдар бар, жолду сала турган, свет кое турган органдар бар. Ал да жерде отуруп депутаттар айтып атпайбы: мен айылымда врач жок, жол жок, свет жок. Анын баардыгын айыл өкмөтү, аким баарын билет. Бүт жазылган баары билет. Жогорку кеңештин негизги функциясы айтыш керек, эй күч органдары. Бул силерге 38-жылы жыл эмес, токтоткула. Сотторго айтыш керек: ай, сен тиги эмне момундай момундай мыйзамдарды момундай момундай кылып атасың, токтоткула мындайды, көз карандысыз иштегиле. Өкмөткө айтыш керек: ай, силер эмне тиги каржыны, тиги казнаны мындай жана шарикти ойногондо ойнотасыңар, же биз билимсиздер отурабызбы бул жакта? Алып келгиле отчет, келгиле мына от эзептейли, мындай элди алдабагыла деген функция болуш керек. Система сдержек и противовесов. Эгер жогорку кеңештин ичинде бир коррупционер же жана чала бандит же чала блогер бирөөгө барып сайылып атса, бирөөдөн бирдеке талап кылып атса, прокуратура болуш керек, сот системасы болуш керек. Аягында президент айтыш керек: ай, огула андай болбош керек деп. Президент как арбитр болуш керек. Бирок президентке дагы, ал президент деген кудай эмес да, президент дагы мындай горизонтальный болуш керек да, бири бирине карап туруш керек да. Мына менин оюм, менин негизги ушул ушунча жылдан бери айтып келе жатканым, кандай гана миссия өзүн сезген адам келбесин, биздин мамлекетте система сдержек и противовесов системасы түзүшүбүз керек. Мына ошондо бизде татыктуу адамдар татыктуу кызматка келет. Ал эми жанагындай ууру кескилер тез эле ирделип калат, тез эле ирделип калат. Ошондуктан мына азыр төмөнкү жана ордунку звенодогу
мамлекеттік муниципалды қызметкерлердің бардығы күтіп қалышты. Мұндай болып қалды. Мен дача айтқанда ше. Себебі көріп отады. Бүгінгі қамал отады. Бүгінгі қамал отады. Бүгінгі қамал отады. А біз жоғарғы биліктегі эшелондағы емне ұнатқаны білмейіз де біз. Аны біз білмейіз де. Қандай контрактар, қандай тендерлер болып отады, кім емне қылып отады. Аға ешкім дап бара алмай жатпайбы? А жоғарғы кеңестің функциясы ошода да. Ошондуктан бул жерде жана сиз башында айтып кетпедиңизби, эки күч кармашып атабы, чабышып атабы деген ошол система, система сдержек и противовесов ошол бийликтин үч бутагында тең бөлүнүп туруш керек да. Анан ошондо бизде өнүгүү, реалдуу реформалар, анан эң башкысы реалдуу татыктуу саясатчылар парламентке, өкмөткө келе баштайт. Анан дагы бир нерсе, бул сиз дагы муну байкаган болушуңуз керек. Акыркы убактыларда негизи эле ушул бийлик башындагы кишилердин жакындары, мисалы информационный поле деп коебуз, маалымат айдынын ээлеп улам эле ар кандай жаңылыктар чыгып атат да, негизи эле ушундай биринчиден үй бүлөлөрдүн бул эки үй бүлөнүн тең саясатка аябай жакындап кеткенин көрүп атабыз. Буга чейин деле болуп келген, башка бийликтердин убагында да болуп келген мындай нерсе. Анан ошол эле учурда алардын ушул маалымат айдынынан күнүгө же болбосо бир жумада бир жолу дегендей мындай бир жаңылык чыгып турат да, элдердин баары ошону талкуулап жаттала турганчы. Ушул нерселер өзү кандай бааланышы керек? Негизи эле бул президент үй бүлөсү үчүн жоопкерчиликтүүбү, УКМК башчысы үй бүлөсү үчүн жоопкерчиликтүүбү, алардын коомдук иштерге аралашуусу кандай болуш керек? Саясатка аралашуусу кандай болуш керек? Мен буга чейин дагы сунуштап келгем. Буйруса эгер шайлоодон өтүп калсам же мүмкүн шайлоого чейин деле биз азыр саясий партиянын атынан сунуш берип мыйзам даярдап сунуш киргизели деген оюбуз бар. Ал мыйзамдын негизги максаты, мен азыр ушул биздин жогорку кеңештин депутаттарына да кайрылып кетмекмин, ушул идеяны сөзсүз ишке ашыруу керектигин айтып. Жаңы мыйзам кабыл алыш керек, ал мыйзамда так жазылыш керек. Бардык жогорку кызматтагы адамдар, атайын кызматтагы адамдар, баягы классификация бар да, ошолордун бардыгын киргизип туруп, ошолордун тууганы, өкүл баласы, өкүл кызы, жана дегендер бардыгын мыйзамга жазып туруп, саясатка, мамлекеттик муниципалдык кызматка, тендерлерге жана башка деген бир топ баягы бар да мамлекеттик кызмат деген тигиндейлер ошолордун баардыгына аралашууга, кийлигишүүгө, кызмат ордун алууга тыюу салынат деп туруп ак кара кылып жазып коюш керек. Мен бул мыйзамды мына 10 жылдан бери айтып келе жатам. Эми бул расмий түрдө дагы жогорку кеңештин депутаттары менен сүйлөшүп биз сунуштайлы деген оюбуз бар. Жогорку кызматты ээлеген адамдын тууганы бир дагы мамлекеттик муниципалдык кызматка, мамлекеттик ишканага, атайын кызматка жана элчилик жана эч жака барбаш керек. Мына мен жеке төрага болсом, өкмөт башчы болсом, президент болсом, мен кепилдик беришим керек. Мен туугандарым эч кандай мамлекеттик муниципал эч жака аралашпайт. Мына өздөрүнүн оокатын өздөрү кылыш керек деген башында эле керек болсо ошол жанагыл ар бир адам мамлекеттик кызматкер жогорку депутаттар эле ант бере атпайбы? Ошо анттын ичине эле киргизип коюш керек. Киргизиш керек. Ант берсе мына биз эмнени көрүп атабыз? Эч кандай түшүнүгү жок, билими жок, тиешеси жок эле бир адамдар тигинин тууганы, бунун акасы, бунун үкаси болуп эле кызматка барышат. Кызматка барып же окуйун, же аракет кылайын деген ой да жок. Мен тигинин акасынын үкасымын деп отура берет. Мен көрдүм да ошондойлорду, кызматтан көрдүм да. Айтсаң жаман көрүшөт. Анан ошондуктан мыйзам менен тыюу салыш керек да. Себеби ал адам ошол билимсиз, түшүнүгү жок, ошол да окуп үйрөнөйүн деген да аракети жок адамдар кызматка барып алып, бүтүндөй ошол багытты талкалашат да. Талкалашат. Жумуш жүрбөй калат, план ишке ашпай калат, маселелер чечилбей калат. Мен ошо ичинде жүрүп көрдүм да көп кызматкерлердичи. Тигинин баласы, тигинин үкаси, тигинин кызы дегендерди көрдүм да. Бул аябай
аябай чоң баягы залакасын тийгизет экен да. Себеби бир ишти инициативаны ишке ашырайын дейсиң, бир планды кылайын дейсиң, мындай болбой калат да ошонун баардыгычы. Ошондуктан бул өтө маанилүү, бул бюрократиялык машина деген бул атайын түзүлгөн, бул чоң система. Мен атайын ошо кызматка 4 жыл убактым оротуп барып ичинен изилдеп иштеп көрдүм да, бул чоң система. Ал жакта саатта иштеш керек жана ошо сааттын ичинде механизмдердеги ар бир өзүнүн функциясын аткара турган адамдар керек. Анан жана ака укалар бар болот, анан айтсаң жаман көрүшөт да. Ошондуктан мыйзам менен жазып туруп эле айтыш керек. Мына эгер сен депутат болом десең, министр болом десең, төрага болом десең, президент болом десең, сенин туугандарың прям тизмектеп жазып туруп эч ким эч жака барбайт деген мыйзамды бекитип коюш керек. Мына ошондо жана сиз жогоруда суроо бергендей фактылар дагы аз болот. Эми биз Түркмөнстанга салыштырбашыбыз керек өзүбүздү. Өзбекстанга салыштырбашыбыз керек, Казакстанга салыштырбашыбыз керек. Бирок мына азыр айтып кетейин, Токаевдин бир да тууганы, бир дагы баласы азыр Казакстандагы ички саясатка, ички бизнеске аралашпай эле. А Назарбаев жана Өзбекстандын мулу бул өзүнүн сарайындай, өзүнүн короозундай эле колдонуп келишкен да. Ошол эле Тажикстан мисалы. Биз өнүккө мамлекет, биз негизи ошол мамлекеттерге үлгү болушубуз керек да. Биз үлгү болушубуз керек саясий новация жагынан, саясий прогресс жагынан. Ошондуктан мен так айтам, өнүккө мамлекеттерге салыштыралы өзүбүздү. Түркмөнстан, Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан бери жагында эле бизден 15 жыл калып калды саясий процесстерденчи. Калып калды. Бул аягы дагы жаман болот да, бул айтып атпаймынбы? Ошондуктан биз өнүккө мамлекеттерге салыштырып жана мына мен сунуштап аткан мыйзамдар, дагы мыйзамдар бар. Кумовство деген ошондой мыйзамдардын баардыгын кабыл алып, мыйзам чегинде чектеп, мындай болуп атпайбы? Эми азыр уялбай жогору кызматта отурушат, өзүнүн акасын укасын жумушка коюп коюп уялбай отурат. Анан бир журналист басып сураган жок, бул кандай болуп калат, сиз биякта отурсаңыз тиги укаңызды тияка коюп коюп турусуз дегенчи. Ошондуктан сөз эркиндиги дагы жана профессионально журналистика деп коет, өтө профессионал журналистика, бул дагы өтө маанилүү нерсе да. Тилекке каршы биздин көп журналисттер азыр блогерликке өтүп, себеби түшүндү да, таракан кууп жүрүп депутат болуп кетсе болот экенин көбү түшүнүп, азыр блогерликке өтүп кетишти да. Но серьезная профессиональная журналистика ал такыр башка. Ал ошол саясий процесстерди түшүнүп, ошол саясий акторлорго, башкача айтканда саясатчыларга конкреттүү суроолорду берип жана суроолорду алып элдин алдында ошолордун жүзүн ачып берүү, бул абдан маанилүү, абдан маанилүү. Тилекке каршы бизде азыр андай журналисттерде мындай тилекке каршы жок болуп атат да. Ошондой системалардын баардыгы киргенде өнүккө мамлекеттердин жолу менен, анан биз деле тез эле өнүгүп кете турган толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анан дагы бир ушул ушуну улай эле суроо да сизге, ушул саясий жактан талдаганда, бул эгер ушул эки фигуранын ортосунда кайсы бир түшүнбөстүктөр чыңалуу күч алып аткан болсо, бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Кыргызстандагы бийлик бир дубалдуу бийлик түзүлүп калбайбы? Кайсы бир мындай башкача аракеттер болуп кетпейби? Башка аракеттер коркунучу жокпу? Коркунучу толук бар. Мен алармист эмесмин. Мен өзү негизи алармизмден алыс адаммын. Бирок биз мисалы 10 жыл башта геосаясий абал, экономикалык абал такыр башка эле, региондо дагы, дүйнөдө дагы. Бирок акыркы мына 2-3 жылда биздин региондо дагы, геосаясий аренада дагы абал өтө чыңалып кетти. Азыр процесс жүрүп атат, ошол процесс жүрүп атат да. Мындай броуновское движение деп коет, мындай броуновское движение деп коет физикада. Ошол мыйзам менен азыр момундай катуу бир кыймылдар жүрүп жатат да. Ошол өтө опурталдуу процесстерде биз ички саясатты бекемдешибиз өтө зарыл. Мен буга чейин да бир нерсе ирет айттым эле, анан
ушундай бир нерселерди айтсам, кээ бирлер айтат, Аскарбеков дагы пахта коюп атат депчи. Жок, мен пахта койгон жокмун. Мен сындарды катуу эле айтып келе жатам. Мына эми сиздин процесс берүүлөрдө деле көп айткам, азаттыктан деле так айтам, сындарда так айтам да. Бирок бир нерсени түшүнүшүбүз керек азыр. Мондай опурталдуу учурда, опурталдуу өтө оор кырдаалда биздин кошуна мамлекеттер согушуп жатканда жана ошо согушуп жаткан мамлекет Борбор Азияга өзүнүн көзүн салып бул жака дагы бир тополоң салайын деген чакырыктар жогорку трибунадан айтылып жаткан кезди эске алуу менен биз азыркы бийликти ынтымакка жана бекемдүүлүккө, стабилдүүлүккө чакырышыбыз керек деген ойду мен айтып келе жатам. Эгер мурдагыдай тынчтык болгондо ич ара тытышып кетсин эле кетсин, анан эле мына баягы жапайы демократиялык жол менен кеткен болмок да. Бирок азыр абал дүйнө башка. Эгер биздин ички туруктуулук, ички ынтымак, стабилдүүлүк болбосо, дагы бир айтайын, түркүн күчтөр бар азыр. Ошол эле диний фанаттар, ошол эле башка кошуна мамлекеттердин геосаясий кызыкчылыгы, башка бир кошунанын экономикалык кызыкчылыгы, ресурстарды баягы кызыккан мамлекеттер бар да. Ошондуктан жок дегенде бир 3 жыл болобу, канча могу саясий процесстер бир иретке келгенге чейин ички стабилдүүлүктү сактоо ар бирибиздин милдетибиз, анын ичинде саясатчылардын жоопкерчилиги. Мен ошондуктан такай айтып келем. Мага азыркы бийликтин саясаты, жүргүзгөн аракети жагабы, жакпайбы, стабилдүүлүк керек деген ойду мен такай айтып келе жатам. Себеби мына сиз да түшүнүп турасыз азыр. 10 000 деген, 100 000 деген, 100 000 деген адамдар өлүп азыр. Миллиондогон адамдар миграцияга кетип, бүтүндөй мамлекеттер талкаланып аткан учурда биз ички саясатты, ынтымакты, стабилдүүлүктү бекемдөө зарыл. Биздин убакыт аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул ушундай нерсеге, мисалы азыр бийликте ушул нерселер мындай системалык түрдө болгон, жогорку кеңеште жок болгон оппозициянын ордун бири бири үчүн ээлеп калгандай болуп атат да ушул эки киши. Андан сырткары негизи эле ушундай учурларда сиз айтып кеттиңиз, ар кандай күчтөр мындай мамлекеттүүлүктү кайсы бир оор учурга алып келгенге аракет кылуусу мүмкүн деп. Ушундай учурда башка саясатчылар оппозициялык, эми азыр канчалык оппозиция бар деп айтса болот, бирок ошол оппозициялык маанайда болгон кишилер кандай аракет кылыш керек? Эми буларды кечке эле көтөрүп анан ушундай болуп кеттиби деген туурабы? Бул бирок ошол эле учурда элдер деле билиш керек да ушундай болуп атканынчы. Бул жерде кандай аракет жүргүзүлүш керек деп ойлойсуз? Биринчиден бийлик тарабынан калыс акыйкат саясат жүрүш керек. Куугунтуктоо болбош керек. Ар бир өнүгөм деген мамлекетте оппозиция сөзсүз болуш керек. Оппозициянын дагы конструктивдүү оппозициясы болуш керек. Тилекке каршы бизде өтө көп өзүн саясатчы ата болгон адамдар өтө көп. Психикалык жабыркаган, амбициясы ашынган адамдар өтө көп. Бирок ошонун баарын кандай жол менен чечиш керек? Эфир бериш керек. Эл тандаш керек. Эл түшүнүш керек. Журналисттер аныктап чыгыш керек. Он адекватный или он неадекватный? Бунун максаты эмне деп, ошол журналисттин негизги максаты да бул. Жана мен айтпадымбы, профессиональная журналистика депчи. Бизде көп аябай, мен аралашып, эми биз бер жагы дегенде бир 15 жыл деп коеюн. Сүйлөшөбүздүн жолугазың абдан көп. Амбициясы ашынган, анан психикалык жактан жабыркаган адамдар абдан көп да, абдан көп саясатчы. Муссолини же Гитлер бул жакта эле калат ачыгын айткандачы. Чын. Ошондой момундай немелер бар да бизде көп адамдар. Анан бийлик биринчи кадамды ташташ керек. Бийлик биринчи кадамды ташташ керек, айтыш керек. Биз эл момунча убакытка шайлады. Биз ошону иштегенге даярбыз. Таза иштейбиз. Үй бүлөбүз, балдарыбыз эч жакка аралашпайт. Могу могу иштерди аяна чыгарабыз колубуздан келгенин. Момундай шайлоо системаны түзөбүз. Биз 10 жыл, 15 жыл башкарабыз деген оюбуз жок. Конституцияда жол бербейт. Эң башкысы элдин эрки. Эгер кийинки чакырылышка шайлай турган болсо, биз ага иштеп эл шайлап берсин.
жок болсо биз бийликке жабышпайбыз деп ачык айтыш керек. Анан айтыш керек, мына эл иштеп атабыз, кылып атабыз колубуздан келгенин. Жок десеңер, мына оппозиция, кимиңе оппозиция? Келгиле айткыла, ачык дебатка чыгалы, айткыла планыңарды, кетсин келсин деген эмес. Реалдуу конструктивдүү оппозиция. Мисалы, ошол эле Камбар ата боюнча мен макул эмесмин Камбар атаны салышына. Мен макул эмесмин. Мен айтып атам, Камбар ата кесин казактар жана өзбектер менен салууга мен каршымын деп мен айтып атам. Эмнеге дегенде мен элдин алдына чыгып айтайын. Бийлик өзүнүн позициясын бекемдесин. Ошол эле учурда бийлик баштаган Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан жол мен колдоп атам. Кол чабып атам. Азаматсыңар деп атам. Конструктивдүү оппозиция болуш керек. Бийлик эл жана ошо оппозиция. Анан мен ошо биздин баягы улуу муун, анын ичинде жаштар да мына көп болуп калды. Саясаттан четтеп жана баягы күтүп калгандар да чи айтат элем. Бардык аракетибиз азыр, бардык аракетибиз геосаясий хаос азыр көрүп аткан процесстерди эске алуу менен болсо деген ой. Себеби ар бир адамдын же болбосо саясатчынын баягы амбициясы бүтүндөй мамлекеттүүлүккө доо кетирбеш керек. Бул өтө маанилүү нерсе. Өтө маанилүү нерсе. Ошондуктан консолидация болуш керек, компромисс, анан иш жүрүш керек. Ошол биринчи кадам бийлик тарабынан. Айтып атпаймынбы, бизде журналисттерди камоо туура эмес, тарбиялоо туура эмес, адекваттуу оппоненттер чыгыш керек. Мисалы ошол журналистика болобу же өзүн оппозиция сезген адамдар болобу. Ликванью жек өзү чыкчу дебаттаргачы, айтчы, мен моуна моун жазып атам, моунда реформа кылып атам, сиз эмне сунуштап атасыз депчи. Күчтүү саясатчы эч кимден коркпойт. Күчтүү жана таза иштеген саясатчы эч кимден коркпойт, эч кимден коркпойт. Оппозициясынан да пропози эч кимден коркпой эфирге чыгып өзүнүн принциптерин, пландарын, жүргүзүп жаткан саясаттарын тактап, тастыктап элге айтып бере алат. Мына маселе ошодо болуп атат. Ал эми жанагындай кыңыр иштер жүрө турган болсо, жанагындай майнинг фермага окшогон, анан дагы бир непонятный иштер болсо, анда сөзсүз эмне калат? Күч калат. Күч менен оозун басыш керек, куугунтукташ керек, жабыш керек. Ошондуктан мен чакырып кетет элем урматтуу бийлик башындагылар. Кудай жалгап, Кудай буйруп, эл колдоп сиздерди шайлады. Убакытыңыздар бар азыр. Мамлекетте болбогондой Касым Тыныстановдон берки, мына биздин Касым Тыныстановдон берки эч ким кылбаган өзгөрүүлөрдү кылганга мүмкүнчүлүк дагы, шарт дагы бар азыр. Бардык жагынан. Бар. Ошону ишке ашырыш керек. Ошондо сиздер тарыхта каласыздар. Атамбаев да тарыхта калбайт, Бакиев дагы, Отунбаев дагы, Жээнбеков эч ким калбайт, Такаев да калбайт. Бирок сиздерде азыр мүмкүнчүлүк бар. Күчтүү, адекваттуу, принципиалдуу команданы топтоп туруп, реалдуу реформаларды ишке ашырып, мамлекетти өнүгүүнүн жаңы деңгээлине чыгарууга мүмкүнчүлүк бар азыр. Мен Атамбаев келгенде дагы айтам, биз анда оппозицияда жүрдү элек Атамбаевга. Күрөшүңүз. Бүт могу 30 жылдан бери келе жаткан уруу коррупционер, конъюнктурщиктердин баардыгын чаап түшүңүз. Сиздин негизги эле миссияңыз трансформация. Башкача айтканда, мен ошо сунуштаганда, Атамбаев сиздин миссияңыз могу 30 жылдан бери мамлекетти тоноп аткандар менен күрөшүп, ошолорду баардыгын жок кылып, ошолорду ала жатыңыз сиз. И создайте чистое новое политическое поле, где вырастут новые политики. Жаңы көз караш менен өзгөрө турган принципиалдуу саясатчыларга шарт түзүп бериңиз деп мен ошондо айткам. Атамбаев мына келди, эмне кылды? 180 градус тескери кылды. Өмүр бою машина айдап жүргөн, өмүр бою шоферлор менен мотордун майы, шинанын качествосу, салон, сауна жөнүндө сүйлөшүп жүргөн Илмиянов тап келип туруп мамлекеттин башына алып койду. Вот анзы эмне болду? Тоноду жеди, Атамбаевди да ыргытты дагы, мына азыр жыгап эз алып жүрөт. Ким жакшы Атамбаев? Атамбаев жакшы эмес. Атамбаев ошондой адамдарды алып келген үчүн жакшы. Эми мен эмнеге Атамбаевди айтып атам? Мен Атамбаевдин мисалында
азыркы бийликке кайрылып кетмекчимин да. Азыркы бийликчиге кайрылып жатам. Бизде абдан күчтүү кыздар балдар бар. Чет өлкөдө жүргөн кыздар балдар бар. Бул жакта жүргөн бар. Принципиалдуу. Жанагындай коррупциялык схемаларга тигиндей мындай эмес. Реалдуу иштейин, тажрыйба топтоюн, бир нерсени өзгөртөйүн деген адамдар, кадрлар бар да. Бар. Болгон ошолорду коркпой, ошолорду топтоп, анан реалдуу кадамдарды, реформаларды башташ керек деген ойдомун. Жогору рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүнкү чыккан жаңылыктарда бир канча сааттын ичинде эле улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Ташиевдин жана Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун туугандары кармалгандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул бийликтеги чыңалууну билдиреби же башка себептери барбы, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Мавлян Аскарбеков болду. Мавлян мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айткорхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.